Ассаламу алейкум балдар. Бүгін бізде қонақта спорт мейкіндегі Ньюту каналы Қырғызстаннан атайын келді. Сілердің өнеріңерді, емгеңерді тартайын деп. Анда емесе бүгін жақшылап тренировканы жақсы өткөрөлү балдар. Барыңыздарға Қырғызстандан, мекенден алыс жүрген бордош бир туғандар, барыңыздарға ысык салам. Спорт мекендеги ардайым ушинтип Кыргыздын ер жигиттери, баатырларын, сиздердей машыктыруучулардын өнөрүн эл алдына тартуу кылабыз. Бүгүнкү чыгарылыш, урматтуу көрөрмандар, дал ушул Санкт-Петербург шаарынан Нурсай спорт клубунан болмокчу. Анда макчууларды баштайлы ага, э? Анда эмесе балдар тренировканы баштайбыз. Мен өзім Ош обласының Қарауылжы районынан болам. Қарауылжы дем айылда бізде спорт клубтар жоқтығына байланышты өзім кейін Ошқа келгенбіз, Ошта қылып жүрдім, зал кішіне қылып жүрдім, андан кейін Красноярск'a келдім. Вольный борьбасына қылып жүрдім, андан кейін бияққа келдім. Бияқтан самбо түрімен қылып жүрдім, спортивный самбодан. Андан өзім участвовать етіп жүрдім. Біз эми кылып жүргөндө мага окшоп азыр турнирлер көбөйбөдү. Азыркы жаштарга бойго түшөм деп даярдасаң, турнирлер көп, аябай көп. Ошолорго даярдап салганга жакшы, мындай шарт түзүлгөн азыркы жаштарга. Биздин убагыбызда көбүнчө баандай любительский деп коет, круговой бойлор болчу. Мындай чоң профессиональный бойлор жок болчу. Башка шаарларга барып, өзүбүздүн жаныбыздан акча кетирип барчубуз. Азырма Кудайга шүгүр, азыр жаштарга баардык шарттар түзүлгөн. Ошондуктан мен бияққа келип, самбо түрүндө кылып жүрүп, өзүм участвовать етип жүрдүм. Андан кийин ошо тренерлик болгонун чечтим. 5 жылдан бери тренер болуп иштейм өзүм. Анан бул тренер болуп калганымдын себеби деле өзүм атам тренер болуп иштеген Ялта шаарында. Иштеп жүрүп, где-то 10 жыл иштеген. Ошо атанын немеси калды десем, ошол. Атанын мурас деп койсо болот. Мурас деп койсо болот, ошо. Атанын жолун жолдодум. Атанын жолун жолдодум мен. Дай ему встать, видишь? Как только на локоть встал, ты отключаешь правую руку, видишь? Оттянул и корпус, голова. Свободной рукой бьешь. Корпус, голова, корпус, голова. Если он поднялся, обратно, видишь? Отключаешь, раз, два, раз, два. Понятно? Нет, в одну ногу проходишь. В одну ногу. Ты что делаешь? Нет. Ты что делаешь? Вот, смотри. Прошел. Вот она. Вот она. Видишь? Видишь? Правую ногу. Боковой проход. Потом ногу просовываешь, эту ногу. Потом ты его поднимаешь и цепляешь. Вот. О. Сразу боковой контроль. И отсюда начинаешь бить его. Если он на локоть встал, ты отключаешь эту ногу, эту руку. Вот видишь, и отсюда раз, два, раз, два. Ушундай жаркыраган заманбап залды иштетүү кандай? Ижарага алуубу, же болбосо өзүңүздүкү, башка элде, бөтөн жерде зал ачып иштетүү процесс? Өзү ижарага алуу кандай десем, эми биякта тренировка кылып аткан балдардын баардыгы эле ошо
бияка келишет, анан кышында көпчүлүгү үйлөрүнө кетишет да. Ошондуктан ар кандай случай болот. Кээ бир айларда өзүм жаныман төлөгөнгө дагы туура келет. Анан биякта тем более орустарды баягы задержка кылып берсең, орустар бир күндө эле батыргызбайт. Чындыгындачы. Тактыкты жакшы көрүшөт алар, Тактыкты жакшы көрүшөт. Ошондуктан болушунча анча-мынча кээ бир айларда өзүм жаныман дагы төлөгөнгө туура келет. Бул залды ачканыбызга, бул залга келгенибизге 3 жыл болуп калды. Буга чейин башка бир залда кылганбыз, 2 жыл кылганбыз. Залды ачканда 5 жыл болуп калыптыр уже. Бул жерде 4 жыл болуптур. Эл катары сен дагы Санкт-Петербург шаарына мигрант болуп келдиң. Канча жыл болду келгенине? 2013-жылдан бери бул жакта. 7 жыл ошондой болуп калды. Кадимкинде эле эл катары иштеген келгенбиз. Анан кийин ушу өзүбүздүн байкелер менен таанышып, анан ушу спортко келип калдык. Эмне иш кыласың? Кара жумуш, Курулуш. ооба, курулуш, Тагыраагы? стройка. Стройкада эмне кыласың? Разнорабочий эле. Ооба, кадимкиндей эртеден кечке дейин иштейбиз, кечинде машыкканы келебиз. Ошо. Жумуш канчадан баштап? Жумуш эртең менен 9-дан кечки 8-ге чейин. Анан 8-ден кайра сразу эле бул жака тренировкага келебиз. Анан кийин тренировкадан чыгып алып үйгө барып, чарчап курсак тойгоз алып эле кайра уктап, кайра эле эртеси ушул эле көрүнүш. Давай, кетти. Грош-күлө, катыбай. Катыбай, грош-күлө. Жакшынан грош, турчулабай. Тур наоборот, турсаң шеяны алгандан. Айтып коет го, ар бир иштин оңой жок депчи. Спортсмендердин деле спортсмен болуш деле оңой эмес өзү. Бул спортко келип, ошого даярданып, весканет этип, чыгып выступать этип коюш оңой эле, ал бир күндө выступать этип койсун. Ошого чейин даярдыктар аябай кыйын. Тренерлик деле ушунчалык кыйын. Потому что бир 30 бала болсо же 40 бала болсо, 40 баланын ар бир адамдын мүнөзү ар башка. Ошолорго ар биринин характерине карата тренировка кылып, катуу айтканына катуу айтам, жакшы сүйлөгөнүнө жакшы сүйлөп, ушинтип тренер болуш деле оор нерсе өзү. Ошо 5 жылдан бери иштеп келатам. Машыктыруучулуктан тышкарыда өзүңүз эмне кылып иш кыласыз? Кандай жан багасыз? Үй бүлөлүүсүзбү? Өзүм үйлөнгөнүмө 2 жыл болуп калды, буюрса үй бүлөлүүмүн. Ошо спорттун аркасынан жүрүп кечирээк үйлөндүм өзүм 2 жылдан бери. Ошо келинчегим боюнда бар, жакында Кудайым буюрса көз чарат Кудай кааласа. Анан кийин өзүм иштейм. Ушу балдардай болуп эле өзүм стройкада иштейм. Балдар менен ар кандай иштерде иштейбиз. Ушу балдар менен эле бирдей иштейм өзүм делечи күндүзү. Кечкурун келип ушу балдарга тренер болуп иштейм. Мындай кандайдыр бир бул залдан сизге бир 20 000, 30 000, 40 000 маяна чыкпайбы? Жок, андай жок. Биякты биз ижарага алабыз. Алып эле өзүбүз балдар ортобуздан чыгарышып, жаңа 2 000ден беришет айына. Ошону алып эле биякта орустарга беребиз. Ошо хозяиндаргачы. Анан бу жерде мага эч кандай акча деле чыкпайт, ошо айтып аткандай биртке ошо жол кирге чыгышы мүмкүн. Кудайдын азабы эмне дейм да, андачы убактыңызды биринчиден курмандык кыласыз. Экинчиден ушунча бала менен иштейсиз, нерв коротосуз. Үчүнчүдөн багы кылган ишиңизден пайда таппасаңыз, анан ушинтип эле жаш балдар менен аралашып жыргап эле жүрө бересизби деген суроо да. Эми мындай да, мен бул иш менен спортто жүргөнүм өзүм мен жашыман баштап эле спортто жүрөм. Бул мен кандай десем, мен
ар бир кылган ишиң өзүңө жакпаса кыйындайт го. Мен бул кылган нерсем өзүмө жагат. Рахат аласыз ошо. Рахат алам. Мен ошо келип балдарга тренировка берген үчүн мен өзүмчө эс алам да. Ошон үчүн эле келем. Балдарга берип, экинчиден ошо Кыргызстанга кичине болсо дагы салымыбызды кошобуз дейбиз. Потому что кичине болсо дагы Кыргызстанга салымыбызды кошобуз дегенде, ошо балдарды өстүрүп максатым, менин максатым ошо Кыргызстан желегин кичине болсо дагы жет жерде жүрөбүз. Ошо желегин көтөрүп, бийик көтөрүп ушу башка өлкөлөргө алып чыкканга ниетим бар, Кудай кааласа. Мен бул жерге келгенимде 4 жыл болуп калдым. Буюрса жаңы жылда 4 жыл болот. Ошондон бери бул жакта иштеп, мурунда башка жакта иштегем, Россиянын башка жерлеринде, Омский, Тюмень ушундай жерлерде. Ал жактан жылга кышында барып келип ушундай эле жумуш болчу. А бул жерден 4 жыл болду бая келгенден бери Кыргызстанга бара элекпиз буюрса. Мына келаткан жазда баралы деген үмүт 2024 жыл болду. 4 жылдан бери Мекенге Кыргызстанга бара элексиңерби? 4 жылдан бери бара элекпиз. Эми мурунку шаарлар, мурда иштеп келген шаарларда жылга кышта кетип калчу, кайра жазда келип ушундай болчу да. Андай эми бая өзүңөр деле билсеңер керек. Жазда келесиң, келип эле антимитип жол кире, бол кире тийип алып Кыргызстандан кичине акча проблема болуп келет, ал көйгөйүң чечилгенче уже жай келет, кайра кеткенче эле 1-2 ай иштейсиң, ошондой эле болуп кетчү да. Эми мындай бел бекем түзүп бир 1-2 жыл кетпей иштейли деген ойдо келгенбиз, ошондо азыр быйылкы жыл 4 жыл болуп турат. Беделдүүрөөк, жакшыраак иш кылайлы, бир каражат топтойлу деген ой максат менен да жашоону жакшыртыш үчүн, Ошол эле максатта эми баарыбыз да бул жерде. Ошонун артынан, жумуштун артынан деп бул жерге келгенбиз. Эми бая жумуш гана эмес, аракет кылсаң берекет дегендей мынтип залга да келип отурабыз. Мына залга келген бир 2-3 жыл болуп калды, алга залга деле келген. Мурда Кыргызстан мисалы айыл жер кезинде билесиңер, зал пал көпчүлүк айылдарда зал деле жок. Мына ушул жерге келип, мына залга келип ушундай өнүгүү болуп атат, мындайча айтканда. Көп эле мага ошондор көп эле болсо керек бул жерде. Ушул жерге зал тренировка кылгандарчы. Эми бая айылдан кылчык, эми ал колхоздун мындай турник бурус деген сыяктуу эле. Дастан Эргешова кандай деген уровеньде кече өзүңөр көрүп өттүңөр. Буга чейин да ошо чоң-чоң ресторанда турнир өткөрүп келген. Кече да мына турнир өттү, чоң-чоң ресторандар синмай деп ага эле канча деген каражат кетет. Ошолорду өзүңөр көрдүңөр ушундай. Агайыбызга чоң рахмат. Дастан Эргеш ушундай Нурсай командасы, Нурсай клубунун атынан көптөгөн балдар өсүп атат. Эми бул деле болсо кыргыз элибизге, өзүбүзгө чоң-чоң өнүгүү, өсүү экен мындайча айтканда. Эркектик милдет мындай. Жетимиш өнөр аздык кылат дегендей. Бул да болсо да бир өнөрлөрдүн катарына кирет. Отлично. Еще раз. Отлично. Колено. Хорошо. Боковой прямой. Хорошо. Хорошо. В колено ношего. Хорошо. Хорошо. И встречай. Давай еще раз. Боковой нож. Хорошо, өттүң бі? Прямой боковой. Хорошо. Түртөсүн мен жақтан. Встречай дедім боковой нож. Хорошо. Еще раз. Шашпа. Четко шашпа. Хорошо. Еще раз. Хорошо. Залга келгенге чейин спорт менен машыксың беле? Буга чейин кикбоксер болгом, Москвада жүрүп, кийин Санкт-Петербург шаарына келип, Дастан агай менен таанышып, анан М1ге түшүп баштадык. Дастан агайдын колунда 3 жыл болуп калды, машыкканыбызга талыкпай эмне кылабыз. Көп деле результатыбыз жок, М1 боюнча 1-0, персонал боюнча. Анан биз ушу жумуш эле кылабыз биякта. Семья менен.
Үй бүлөң бар, келинчегиң, балаң дегендей, Келинчегим балам бар ошол жерде. Балаң канча жашка чыгып калды? Балам 4-кө чыгып атат. Садикке барат. Садикке барат. Өзүң эмне иш кыласың? Мен водитель болуп иштейм бу жерде. Саар эртең менен 8-де кетем, кечкурун 7-де бүтөт. Кайра эле 1-2 саат эс алып, кайра залга келмей, ошо талыкпай эмгек кылабыз. Ишканада айдоочусуңбу же такси кызматындабы? Айдоочу болуп иштейм. Ишканада, эмне ишкана? Строительный компанияда иштейм. Курулуш компаниясында. Үй курасыңарбы, эмне курасыңар? Заказ берет, биз алып барып беребиз. Ошондой квартира. Үй бүлө менен бул жерде жашаш кыйынчылыкты жаратпайбы? Кыйынчылык жаратат. Эмне кылабыз эми Кыргызстанда иш аз. Кудай буйруса эми Кыргызстанга жөнөксө барабыз иншалла. 1-2 жылда план кылып атабыз кетебиз. Залга багы калтырбай келесиң. Калтырбай келебиз, эмгек кылып, элинекти таанылыкпай калабыз. Пока спонсорлор жок. Каржылаган адамдар жок багы, ушул жапта кетейин десең. Кетейин, жакшы пландар болчу 1-2 жылда. Анан жардам берген эч ким жок. Спорт только для себя эле кылып жүрөбүз азыр пока. Если возможность болсо дагы Кыргызстан желегин желбиретейин деген ойлор бар, дагы делечи. Ал бул жакта бар дагы деле. Жашайт жүрөктө. Жашайт. Анан спортту кылайын десең семья калат, семья кылайын десең спорт калат. Ошентип экөөнү бирдей алып кеткенге аракет кылып атабыз. Иштен, жумуштан кийин кафелерге барыш жок, ошо кайра кылабыз, ичпей чекпейбиз, түз жүрөбүз дегенде. Ошо. Ашыкча басмай жок, ашыкча акча коротмой жок. Жаман жолго түшмөй жок. Ден соолукту чындап, хотя бы Кыргызстан желегин желбиретпесек дагы өзүбүз үчүн тренировка кылып атабыз. Дагы талыкпай эмгек кыла берели, дагы буйруса дагы алдыда эмне деген нерселер турат, биз да билбейбиз. Бәрін буйруса дагы жакшы ийгиликтер жаратканга аракет кылабыз. Мен Москвага келген биринчи. 2012 бияк келдим, 2012ден баштап бияктан машыгып баштадым. Бул машыгууга мен өзүм бир дос балам себепкер болуп калган, Азат деп. Ошол жерде биринчи келгенимде ошо дос балам айткан, эми жумуш иштеп келебиз бар, жумуш иштеп жүрүндө чогуу иштеп калдык эле. Ошону айтып калды, залга барып байлы Кыргызстан залы бар. Кыргызстан залына ошо 2012ден бери барып баштап баштагам. Бул Нурсайга келдиң ошентип. биринчи келгеним ошо залга келип баштагам 2012. Азыркы учурда эмне иш кыласың залдар тышкарыда? Эми айрыкча бизде көп эле менде көп эле залда болот. Керектүү маалда иштейбиз. Обычно стройкада гана иштейбиз. Стройкада иштейбиз, эми колдон келген жумуштарды жасайбыз да. Кара жумуш. Кара жумуш. Азыркы учурда иш кылып атасыңбы? Азыркы учурда жок. Машыгууда. Машыгууда. Азыркы учурда профессионалдык деңгээлиң кандай? 9-3. 9-3. Кайсыл уюмдарда беттешип өткөрдүң эле? Битва Волгада уруштум, Самонида уруштум, Вефте урушкам. Көп эле турнирлерде урушуп кетем. Боевой самбода уруштум, мастер спорт тургамандан. Дастан агайыбыз илгертен бери өзү туу өскөндөн бери спорт менен келатат. Абдан жакшы тренинг кылдырат. Кроссфитти, ударканы жакшы коюп берет, партер жакшы коюп берет. Агайга айтам, чоң рахмат, жакшы ийгиликтерди көрсөтүп келатат. Бул залдан жакшы деген чемпиондор чыгып келатат. Мен дагы ушу бизден кийинки муундарга, бизден чоң муундарга жакшы тренинг кылганын каалайм. Башты чыгар. Жонуңду бербе. До конца. Белиң менен тартсаң киши. Хорошо. Эки бутту көтөр. Отлично. Контроль. Кое бербесең, контроль болуш керек постоянно. Алдыңар до конца иштегенди үйрөнсөңөр балдар. Ушундай жерде зал эле кыласыңбы же иште кыласыңбы? Иште кылат элем, азыр эми жакында келдим өзүм Кыргызстандан.
азыр жакшы ойлор бар, эми зал менен алек болом деген. Зал менен алек болсоң, сени чет жакада ким багат эми бул Питерде? Мен кече жакында Кыргызстандан келдим, ал жакта өзүмөн айылдаш байкелер бар, алар менен сүйлөшүп, эки жакты полный алар спонсор болуп беребиз дешти. Бойго даярданганда питание, башка нерселерди көтөрөбүз деп. Кыскасы, агалардын колдоосунун негизинде ушул спорт менен машыккан жатасың. Ошолордун күч кубаты менен ушул залда азыр баштадык. Жакшы ойлор бар келечекте. Чыкпайсың. Мутты иштет, мутты. Хорошо. Отлично. Априкот, боковой прямой, хорошо? Өтө жакын келбесең? Мына көбүнчө кыргыздар бияка иштеген келип, иштешип эле анан спорт залга барган чемпион болуп атышпайбы? Башка мына Россиядагылар или Дагестандагылар, Чечнядагылар спорт менен жүрүшөт. Эмнеге дегенде аларды жакшы колдоп беришет экен. Ошого байланыштуу алар спорт менен жүрүп, ошо спорттон результатты көргөзүп атат. Ошо биздин кыргыздар ушу өжөрлүгү менен ушу жакшы ийгиликтерге жетишип атат десем дагы жаңылышпайм, потому что кыргыздар келер кечке иштешет, эртең менен стройкада иштеген бар или жана башка иштерде иштешет, кара жумушта иштешет. Келип анан тренировка кылышат. Саат 1-2-лерде үйүнө барып, эс алып, 4-5 саат уктап алып эле кайра эртең менен жумушка кетишет. Анан эми чындыгында нагрузка келет өзүчө, нагрузка келет. Ошого байланыштуу биз черезден кылып койгонбуз. Тренировка ошого жараша биз 2-чи, 4-чү, 6-чы күн тренировка кылышат черезден, чтобы организм эс алыш үчүн. Ошо жаштарга жакшы тарбия берип атам. Туура нукка буруп атам. Ошондой эле ичпей чекпей. Жерде өзүнүн туура алып жүрүү дагы жаман жол школа экен да, мындайча айтканда, истигиче. Жаман жолдордон алыс болушат. Ошол жактарынан дагы жардам берип атам десем жаңылышпайм. Сиздин ишиңизге ийгилик. Чоң рахмат. Ушуңуздан кайтпай, тайбай, артты карай кетпей, бир гана алдыга карай өркүндөп өсө бериңиз. Биздин багы иминибизде жазылгандай, өркүндөй бир өсө бер, өз тагдырың колуңда дегендей. Чет өлкөдө жүргөн биздин ар бир мигрант мекендештердин бардыгын өз тагдыры өзүнүн колунда. Өлкөбүздү өркүндөтө бериңиздер. Бир гана ушинтип жигиттерди өстүрүбөстөн биздин экономикабызга дагы чоң салымды кошуп жатасыздар. Ишиңизге ийгилик Дастан. Чоң рахмат силерге да ушул жакта жүргөн кыргыздын спортсмендерин чыгарып, ошо Кыргызстандан ат артып, жол артып келип, ушу башка Россия өлкөсүнө келип спортсмендер танытып жатканыңызга, көргөзүп жатканыңарга чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Бизден дагы чоң рахмат. Биздин күчүбүз ынтымак жана биримдикте дегендей. Күч биримдикте. Урматтуу көрөрмандар, телекөрүүчүлөр, ушу менен бүгүнкү биздин көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Санкт-Петербург шаарында Нурсай спорт клубунда Дастан агабыздын колунда машыккан балдар менен баарлаштык, маектештик. Андан тышкарыда агабыздын эмгегин эл алдына тартууладык. Эми кободон көрүшкөнчө аман болуңуздар. Сиздердин кызматыңыздарда мен Токтомуш Жекшенбаев.